O maşın sonucu. Мине өзүгүн сагынгандарга көрсөтүп коёюн мине. Өзгөрмөгөн бая 11-га солом чыгасы төр болсунда ет. И басында өзүндө кара кепкис болот, ал солом. Өзгөрмөйт төр. Айылдын сорап өт, түндө жатарда шаккысын шишип жатам а бул деп. А? Кайсаңыз айтайын мүйт. Шишемиз го. Айылдын сорап көрөт дегенде шаккысын неем жатам а деп. Кел аким элдин жакка. А артында согойн тоно кой. О, мине. Ой. Ой, адам ойрон келген э. Мөп. Сиз болмаган мы? Э, мына курдасыбыздын үйүнө келип тамактандык аны. Жүгүр көрсөтүп титок сой жиберди. Сонун жебе нүксе кеттик. Кашан барасың Казакстанга? Сен тус. Тусандардын баары Казакстанда го сен? Бәрі көшіп барадыр ғой. Сіз жеңе алмайсың ба, еділсің, не істеп жатсың?